Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 4 август 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген резиденцияда жайгашкан, Аманат Сити курулуш компаниясы курган жаңы новостройка домдун 14-кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү ПСО квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, себеп дегенде эң ишеничтүү компаниялардын бири курган. Анан локациясы дагы өтө сонун, туугандар. Резиденцияда жайгашкан. Домдун алдын көрүп атасыздар, туугандар. Мына ушундай баардык шарттары кийин болот экен. Мына өйдө тарабында, мисалы, тренажерный зал, частный садик, мына жакта болсо бассейн, анан үч очок, самовар, бүт баардык шарттары секин секин жасалат экен. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер, туугандар. Мындайча айтканда, домдун алды өтө кең ири, өтө чоң. Ылдый тарабында болсо подземный паркинг болот. Мына жакта охрана ворота болот, кирип келе бересиздер. Мага жаккан жери, туугандар, домдун алды өтө кең экен. Детский площадка, футбольный зона, баардыгы ушул домдун алдында болот. Анан дагы бир жакшы жери, мына жакта бир өзүнчө бир помещение дагы курулат экен. Ал жака кийин той топур өткөрүп кала турган болсоңуздар, 50-60 адамга ылайыкталынган помещение дагы курулат экен. Ал жерге кийин конокторду тосуп, узатып турсаңыздар болот. Сатылуучу квартирабыз ушул толугу менен бүткөрүлгөн блокто, ачкычтары тапшырылган, кирип ремонт кылып жашай берсеңиздер болот экен, туугандар. Сатылуучу квартирабыз мына ушул подъездде, биринчи подъездде, 14-кабатта. Коридорлорун көрүп атасыздар, уже бүт баардыгы бүткөрүлгөн экен, лампалар деле орнотулган. Анан бул жакта, туугандар, эки лифт кызматта. Мына караңыздар, бирөөсү орнотулган, чыгып келе бересиздер, иштейт. Анан экинчиси болсо, Кудай буюрса, жакын күндөрдө толугу менен орнотулуп бүткөрүлөт. Мына ушундай. Анан, туугандар, эң эле жакшы жери, уже ачкычтары берилген экен, кадимкидей келип ремонт кылып жашай берсеңиздер болот. Азыр бул жерде көп эле квартиралар уже келип ремонт кылып жашап аткан учур экен. Мына коридорлор деле уже бүткөрүлгөн. Үч бөлмөлүү квартира, сквозной. Азыр маалымат берип баштайм. Мына бронь эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 78 квадрат метр. Баардык условиялары бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы кирген, туугандар. Жалпы аянты 78 квадрат метр. Мына бронь эшикти ачып киресиздер. Квартиранын ичи кум шыбак болгон, электромонтаждары уже бүткөрүлгөн. Квартирага кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул менимче детский болуп калат. Караңыздар. Квартира кумшубак болгон, электромонтаж бүткөн, айнек терезелери коюлган, панорамный экен. Анан отоплениянын түтүкчөлөрү ар бир бөлмөгө уже чыгарылган. Эми кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп, маалымат алып кетесиздер. Мына, туугандар, домдун алды ушундай көрүнүштө. Караңыздар, бүт баардыгы жакшы. Анан мына кондиционердин местосы дагы бар экен, сквозной. Наркы тараптан, берки тараптан күн квартирага, Кудай буюрса, тийип, жарык болуп турат. А бул жагы экинчи бөлмөсү, караңыздар, кухня болуп калат. Газ деле киргизилген, айнек терезелери панорамный, отоплениянын түтүкчөлөрү, мына, туугандар, коюлган. Келесиздер, каалагандай ремонт кылып, кирип, Кудай буюрса, жашай бересиздер, уже даяр. Анан тех паспорту болсо жакынкы айларда берилет экен. Сырт тараптагы жанагы двор бар да, ошолордун бүт баардыгын бүтүрүп, жакшына кылып жасап, анан тех паспорттарын сиздерге тапшырат экен, туугандар. Бул жагы болсо зал, гостиный, плюс лоджия. Мына жерден дагы бир зерикпей көргөзүп коеюн сиздерге. Караңыздар, домдун алды да ушул жерден көрүнүп турат, туугандар. Бүт баардык шарттары болот. Мага жаккан жери, мына домдун алды өтө кеңири экен, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, айнек терезелери пластик, бүт баардыгы жакшы. Так, ошондо бул азыр экинчи бөлмөсү болду, кухняны кошпогондо. А бул жагы болсо үчүнчү бөлмөсү, ата энелердин уктоочу бөлмөсү же болбосо детский кылып аласыздар, варианттары көп. Анан спальня кылып алсаңыздар жакшы болот, себеп дегенде, туугандар, караңыздар, мына жерден өтө сонун көрүнөт экен күнгөй тарап. Ак Бура дарыясы, юго восток, Онадыр, баардыгы ушул жерден көрүнүп турат, панорамный. Анан эки лифт менен чыгып түшө бересиздер, 14-кабат, панорамный болот, туугандар. Айнектерди ачсаңыздар эле шамал кирип турат, тынч, өтө сонун. Мына ушундай. Так, спальныйдан чыгып эле оңго бурулсаңыздар, мына ажатканасы. Бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр. Мына, туугандар, душ болуп калат, ичи кеңири экен. Мына ушундай. Жалпы аянтын айттым, 78 квадрат метр. Баардык условиялары бар. Эми, туугандар, ушул сатылуучу квартиранын баасын айтайын. Ачкычтары берилген, уже келип каалагандай ремонт кылып кирип жашай бересиздер. А техпаспорт болсо эми секин секин, кудай буюрса, берилет. 78 квадрат метр, ар бир квадрат метри 950 доллардан бааланды. Анан ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми болот деп атат, сүйлөшүү жолдору бар дейт. Вариант обмен жолдорун эми ээсине өзүңүздөр чалып айтып көрөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай сквозной болгон үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Сонун экен. Баарыңыздарга ийгилик.